Салам алейкум, достор! Силер Акер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен сиздерге бир сайтты көрсөтүп бермекчимин. Автоматтык түрдө эч кандай акча салбастан эле акча табуунун жолун көрсөтүп бермекчимин. Бүгүнкү видеом өтө сиздерге кызыктуу болот, пайдалуу болот деген ойдомун. Ошол себептүү сиздерди каналыма катталып кетүүңүздөрдү суранмакчымын. Ошондой эле каналыма катталып, видеого лайк басып, ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Бул сайт тууралуу толук айтып берейин. Андан тышкары мобул каналымдагы башка видеолорумду көрүп, поддержка көрсөтө кетиңиздер. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Көрүп турганыңыздардагыдай, бүгүнкү көрсөтүүчү сайттын аты bcloud.one деп аталат. Ооба, мен бул сайт тууралуу мурдагы видеомдордон көрсөткөн элем, бирок мен эмнеге кайра тартып жатат десеңиздер, кээ бир адамдар көрбөй калганы бар дегендей, ошондой эле өзүңүздөр кирип көрсөңүздөр болот. Өзүңүздөр кириңиздер, ошондой эле кирип, бул жерге регистрация кылып коюңуздар. Бул жерде интернеттен акча табуу кандай кетет экенин көрсөтөйүн. Бул жерден кирериңиздер менен сиздер мындай окошкого киресиздер. Сайтка кирип, бул жерден статистикасын көрсөңүздөр болот. Мына бул сайт 139 күндөн бери иштеп жатат. Ошондой эле сиздер азыркы убакта регистрация кылып койсоңуздар, акчаңар автоматтык түрдө аз аздан болсо дагы табылып турат. Акча табуу үчүн бул жерден «Get started» дегенди басасыздар дагы, бул жерге мобул ар бир турган жерде толтурасыздар. Мисалы, эң биринчисине өзүңүздөрдүн ник жазсаңыздар болот ар кандай, экинчисине эмайлыңарды жазасыңар, үчүнчү менен төртүнчүгө өзүңөрдүн паролуңарды окшош кылып жазышыңыздар керек. Дагы мобул жерде турган капчаны өткөндөн кийин мобу «Create account» дегенди басасыздар. Ушул аккаунтту баскандан кийин сиздерге дароо 5 доллар балансыңарга бекер берилет бонус катары. Мына мобул жерде мобул көк менен белгилеп койбодумбу, ошол жер негизинен сиздердики 170 же болбосо 180 деп турат да. Эмнеге дегенде, бул 5 доллар, бул жерде 180 момундай энергия болот экен. Азыр мен бул жерди которуп көрсөтөйүн орусча кылып. Мына бул жерден баардык криптовалютаны чыгарсаңыздар болот, колдонсоңуздар. Мисалы, мына мен азыркы убакта трондо эле мынтип акча чогултуп атам. Ошо трондон эле мына 100% кылып коюп, мына ушундай жол менен акча тапсаңыздар болот. Бул биринчиден акча табуу. Экинчиден, бул жерге акча салып дагы тапсаңыздар болот. Мына «Депозит» деген жерди басасыздар. Ошондой эле мындай өзүңүздөр каалагандай жол менен акча саласыздар да бул жерге. Мына мисалы, тронду кааласаңыздар, тронду басасыздар дагы, ушул жерден окошкого кирет. Ушул тараптан эле момундай адресин скопировать кылып, анан акча кетиресиздер. Акча бул жерде дароо эле түшөт. Андан кийинки акча табууну көрсөтөйүн. Андан кийинки акча табуу бул реферальная программа. Мына мисалы, мен мурунку видеомду чыгаргандан бери 33 рефералым болгон экен. Ошол себептүү жанагы жерде менде 170% деп турбай, ГПС деп турбай, менде 335 ГПС деп чыгып калган, достор. Мына эгерде экинчи уровеньдеги рефералдан сиздерге 5% болуп турат экен акча салгандан, акча чыгаргандан. Муну кандайча чыгарасыздар десе, мобул жерде ссылкаңыздар турбайбы, ушул ссылканы аласыздар дагы, өзүңүздөрдүн досторуңуздарга болобу, Телеграм каналдарыңыздар барбы же болбосо Ютуб аккаунттарыңыздар барбы, ошол жерден таратсаңыздар болот. Мына бул жерден акча табуу ушундай жол менен кетет. Мына мобул жерде өзүңөрдүн паспортуңарды алмаштырсаңар болот мобу гайка турган жерден. Кайра «Майнинг» деген жерге өтөлү. Бул жерден дагы эмнени көрүүгө болот? Мына мобул жерде өзүңүздөрдүн ник турат өзүңөрдүкү жана ошондой эле мобул «Withdraw» деген дагы сары кнопка турат. Бул жерди баскандан кийин сиздер акча чыгаруу үчүн басасыздар бул жерден. Мына мисалы, меники тронду чогултуп аткам, 79 трон болгону чыгып калды. Аны акчаны чыгаруу үчүн «Withdraw» дегенде басасыздар. Биринчисине. Канчаны чыгарасыздар, ошону көрөсүздөр. Мына, 79 дейсиздер. Экинчисине өзүңөрдүн кошелегиңарды. А мен сиздерге кошелекту кайдан алыш керек экенди азыр көрсөтүп кетейин. Жанагы Трон кошелекту кайдан алабыз десеңиздер, эң эле жеңил жолун көрсөтүп кетейин мен. Өзүңүздөрдүн Payeer аккаунтуңуздарга киресиздер дагы, мындай приложение аркылуу эмес, сайт аркылуу кирсеңиздер, мына, могул жерде баардык валюталар бар, ушул жерде турган криптовалюталар. Мен болсо бул жерден Трон керек да мага. Ошон үчүн мына, могул Тронду көрүп турасыздар да, ушу «Пополнить» дегенди басабыз. Баскандан кийин мындай өйдө жакта өзүңүздөрдүн Трон кошелегиңардын аты жазылып турат. Ушуну «Копировать» дегенди басасыздар жана ошондой эле азыр кайра артка кирип көрсөтөйүн. BCloudка кирип, мына, биринчисине жанагындай айткандай эле, азыр кое турсаңыздар, мен туура болбой жатат. Эмнегедир менин интернетим жакшы иштебей жатат окшойт, достор. Мына, бул жерден кайра эле «Трон кошелек» дегенди тандайм дагы, могу эң үстүңкүсүнө 79 деп эле жаза берейин азырынча. Экинчисине ошо азыркы копировать кылып келген кошелектин атын жазасыздар да, «Withdraw» дегенди басасыздар. Бирок, достор, көргөнүңүздөрдөй, бул жерде акча 150 трондон өйдө эле чыгат. Меники азыр 79 тронундай, жарымынан өтүп калды, достор. Мен 150 трон болгондо сиздерге чыгарып көрсөтөм. Сиздер болсо эч эрикпестен ушул сайтка кирип, жөн гана катталып коюңуздар. Бул жерден балким сиздердин минимальный сумма топтолгонго чейин акча чыгара беришет. Мен дагы ошол башында ушул себеп менен эле видео чыгарган болчумун ушул сайтка катталып. Мен ошол айткандай эле сиздерге акчаны кийинчерээк иштеп турган болсо чыгарып көрсөтмөкчүмүн. Менин бүгүнкү видеом ушул сайт тууралуу кыскача видео болмокчу. Ошондой эле ушул сайтты толук айтып бергеним тууралуу болмокчу. Мен анда эмесе сиздер менен коштошмокчумун. Каналга катталыңыздар, поддержка көрсөтө кетиңиздер. Анда эмесе кошкула, достор.